Райым Матраимовго таандык делген РМ спорттук клубу жанага кошо 4 объект Ош шаарынын мэриясына өттү. Мындай токтом Ош шаардык кеңешинин сессиясында 29 августта кабыл алынган. Мындан сырткары дагы жыйында 5 токтом колдоо тапкан. Ал арада депутат Айбек Талайбек уулу бул сессия мыйзамсыз, кворум жок өткөнүн айтып чыкты. Ал токтомдорду жокко чыгарууну талап кылууда. Чыгып аппарат жетекчиден сурадым. Канаке, калган депутаттар каякта? Эшикке чыксак эч ким жок. Десем, өзү 49 депутат келип атса мен эмне кылайын деди. Анда биздин чыгарган маселебиз күмөндүү экен да. Бул келечекте дагы бирөө жарым же болбосо анын жакындары сотко берип утуп алышы мүмкүн. Юстицияга кат жазып атабыз. Ушундай неме менен өтүп калган сессия кийин соңку күмөн жаратат. Бул ал мүлктөрү кайтарылган чиновниктер дагы эртеңки күнү сотко берип, же болбосо алардын жакындары убагында ушундай болгон деп туруп бир талаш болбосун. Ошону биз толук кворум кылып туруп чекитти коюп коелу. Ал 32 кезексиз сессияда 117 депутаттын 49 гана катышканын айтат. Талап боюнча сессияга кворум депутаттардын санынын теңинен көбү катышканда гана таанылат. Бул жагдай боюнча Ош шаардык кеңешинин төрагасы Салман Назылбеков сессия мыйзамдуу өттү деп эсептейт. Ал кезексиз жыйынга жалпы 59 депутат катышканын негиз кылды. Сессия учурунда түшкө чейин 6 токтом кабыл алынганын, андан кийин кворум жок, жыйынды улантуу токтогонун билдирүүдө. Залдын içinden бардыгы депутаттар башталсын деди. Башталды бардыгы, мыйзам чегинде эле башталды бардыгы. Анан бир акыркы 6 маселени суроо жооптор менен эле бардыгын кабыл алышты. Саат 2'de келдик. 2'de келгенибизде кворум болбой саат 3'кө чейин күттүк дагы. Депутаттар көпчүлүгү кетип калыштыр. Кворум жок болуп калган, анан калган маселени каралбай сессияны жабып тарап кетти ошол күнү ошентип. Бул жерде мен айтайын дегеним, шаарга кечиктирилгис кабыл ала турган маселелер бар болчу. 6 маселе тең ошондой болчу. Ошолорду биз кабыл алдык. Депутат Айбек Талайбек уулу объектилерди мэриянын балансына алууга каршылыгы жок экенин айтат. Ал болгону токтомдор мыйзамдуу жол менен гана кабыл алынышы керек дейт. Себеби биз дагы ошону колдойбуз. Мамлекеттин кызыкчылыгын сөзсүз колдойбуз. Бул жеке менин маселем же башканын маселеси эмес. Мен ал жерде бир маселеге каршы да чыгып аткан жокмун. Эртеңки күнү алардын жакындары келип, 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин дагы келип, ошол убакта кворуму жок кабыл алып коюшкан. Деген суроо жаралабы, жаралбайбы? Ким билет, ошол жерде азыркы менин анча-мынча үзөңгүлөштөрүм өздөрү көтөрүп барар. Мына жакын булардын немеси жок болгон. Жөн эле кайтарып койгонбуз деш мүмкүн. Мен ошон үчүн аларды 100 жылдан кийин дагы буну кайтып алганга мүмкүнчүлүк бербейли деп атам. Шаардык кеңеш кабыл алып берген токтомдон кийин Матраимовго тиешелүү делген РМ спорт клубу мэриянын карамагына өткөн. Спорт клубка жанаша жайгашкан футболду каянча Спаналиев дарегиндеги мейманкана дагы 2 объектиге токтом чыккан. Анын негизинде Ош шаардык мэриясы карамагына алгандыгын билдиришти. Бул жанагы эски Динамо күрөш залы. Ошол жерде 2 жер тилке катталган. Номер 1Б, 1В деп. Ошол Динамонун 2 жер тилкеси менен өттү, ичинде имараты менен. Андан соң өзүңүздөр жакшы билесиздер, мына эски Кытай консулствосу бар эле, ошонун ылдыйындагы, РМдин ылдыйындагы футболдук поле курулушу жок. Ошол жер өттү, РМ өзү өттү. Андан кийин өзүңүздөр жакшы билесиздер, Гаранонун тушундагы 2 кабаттуу имарат бар, ошол өттү. Биз эми шаардык кеңештин макулдугу менен келип аткан токтомдун негизинде иш алып бара беребиз. Талаш талкуу жараткан Ош шаардык кеңешинин сессиясы 29 августта өткөрүлгөн. Анда күн тартибине 11 маселе коюлган болчу. Басымдуусу айрым мүлктөрдү мэриянын карамагына алуу маселелери болгон. Анын ичинде шаардагы 5 спорт мектепти каржылоо мэрияга жүктөлгөн. Белгилей кетсек, административдик аймактык реформанын алкагында Ош шаардык кеңешинин депутаттары 117ге жеткен. Алмагүл Эрке Байгызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.